Götür. Gol! Gördün mü dostum? Bunu Real Madrid dep koyot. Qarap tur, повторун. Кара өзүңнөн не болду? Çal. Emne uktap jatasың ба? Жоқ. Sen belem жастыққа başı tiyip ketkende uktap ketşuday. Теге баян жоголду го. Al bugün geç gelet. İyi batam. Bugün Real minen Barsa oynaydı. Еп барсаң бамыран қалып қалғыр. Ошентип күндөп түндөп жүрө бер. Бир балеге кабылбаса болгону. Anda mesa apasını aydaylıva. Şahar kalıp get dep. Теге күйөө баланын кыялын билесиң го. Катер экен. Жақшы var. Bilem aldın. Janağı deputat bolup kala turgan bolsoň, Lexus maşinege salıp alıp turup, eneň ököyüzü oynatosun, Эси дар деле ой мунун. Муну чөнтөңгө сал дагы шаарга барганда бирдекеңе кереңе жаратасың. Сатаба кетейин. Анан жанагы телефонуң аты эмне эле? Айфон беле? Дайта кетпили коюнчу. Жоқ. Балам. Эмне бизден камсанабай эч. Бизде эмне бөрү жеп кетмек беле? Анау таякеңдер деле турат, кабарлашып турат. Эмне туурабы? Nebe, bayan. Futbolist Kuvarejima'ga menden salam aytıp koygun, Чал. Эмне ага Бишкекте бышырып коюптур дейсиңби? Кудая, тоо. Hayır, bizden balabız da çoğayıp ösöp, dünyölük futbolga katışıp kalsa, joluğup kalabı деп ойлойм da. Ошондой эле болсунчу. Болбойсуңар бе, балаңар согушка жөнөтүп аткансып. Азыр деген телефон деген бар. Hazır. hazır. Kana balam. Jolun şıdırı bolsun, joldoşun kıdırı bolsun. İlsin aman bara koy. O men. Ак жол айланайын. Жакшы бар. Жакшы бара кой. Bayan. Жақшы бар. Мындар алыс бол. Баян барганда дароо телефон чалып койгун айланайын балам. Жетери менен телефон чал. Жакшы жүр балам. Курсагыңды ачырба. Жакшы жүр. Мен ак жол. Жакшы жетип ал балам. Aylanıp gideyim ay. Алло, апа. Кандайсыздар? Келдиңби балам? Кайдасың? Жаңы эле келдим. Вот, акт вокзал дейби? Анда 136-га түш. Же болбосо 214-маршрутка жүрөт.
күн батыш тараптагы кетип бараткан жактагы оң жакка, макулбу? Макул апа. Анан больницанын жанынан чөз. Фучик больницанын жанынан. Жоголуп кетпе. Сураштыр жакшылап, макулбу? Макул апа. Aha, makul. Otolcu elleri alılıp büyüyüp durucu bilegi belindeki Айылдыксың го. Kayaktan bilip koydunuz. Шаардык болсоң орун бербейт элең дейм да. Siz şaharlıksız koyaca. Ayıldık bolsanız çoğun rahmat dep koyat elengiz. Жүр. Бул Арстан байкең. Таанышып алгыла, бул Баян. Assalamu alaikum. Кандайсың? Кандай келип алдың? Жақшы, жақшы. Кел олтуруп тур бияка. Силер эс алып тургула, э? Мен азыр. Sizin девушкаңыз бар бы? А эмне болду? Футбол кызгасыңбы? Ооба. Кайсы командага болеть этесиң? Дордойго. Көрүп атпайсың анан эмне болуп Бираз атканын? чыдап турчу эми. Уруксатпы? Я. Уруксат. Бол эми. Уруксат. Кел. Отуруңуз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Рахмат. Кулагым сизде? Бул менин уулум Баян. Айылда окучу. 11 классты бүтүп келсе экен деп эле ойлогонбуз. Бирок эми айылды түшүнөсүз да. Ооба. Анан сиздин ушу колледж тандадык. Ушу жерден окусун улантсабы дегенбиз. Документтин баарын толуктап келдиңер. Ооба. Света Закировна, кириңизчи. Света Закировна. Саламатсызбы? Саламатчылык? Света Закировна. Да. Бул бала айылдан келиптир. Аты Баян. Өзүңүздүн группаңызга кошуп алсаңыз. Biraz. İyi bas. Aha. Тынчтангыла балдар. Тынч болгула. Бул баланын аты Баян. Баянанын эркекче баран. Эми эмне күлүп атасыңар? Алёш, сага эмне болду? Мына эми бул бала силер менен окуйт. Мен ойлойм, силер достошуп, тил табышып кетет деп. Кана балдар, кайсыл жер бош? Тигил жерге барып отур. Мен жак бош эже, мен жак отурбайбы? Шунун айрылып калды. Балдар, тынчыраак. Самара, досканы сүртүп койчу. Менин атым Баян. Борсок. Кана балдар, тапшырманы баарыңар аткардыңарбы? Кандай сапа? Кандай барып келдиң? Биринчи күн кандай болду? Жакшыбы? Тааныштыңбы? Келчи айт. Амайма, мунубузду карасаңыз шымын жагын айрып алыптыр. Шымга эмне болгон? Дагы эмне болуп кетти? Биринчи күнү барганда эле урушуп кеттиңби? Кандай жөн жүрбөйт экенсиң да. Дагы эмнеге кабылдың? Эми тамашабы башталат экен да, О, сен Мастерковдун ролун ойнойсуң. Ай Баян акем ай. Эмне жалжаясың? Туршумуң чеч.
Çoğuz. Çeviş verip kospu. Bu Sağa Mağav. Bak. Bunun bari sağa Bul dağı sağa Bul da mağav. Toktop dur Dağı birdi berim Uşunun bari sağa Bunu bu maruz mağav. Kağlasan barın al Şunun bari sağa Çineli. Ala koy Alsam bunu. Bolot al Uşunun bari sağa Onu alır emmi. Onu da alayınca. Onu da alayınca. Bolot al Onu alır emmi. Onu da alayınca. Bundan da alayınca. Ey Barsak, düşüңдө комуз жерди аттың беле? Ой, колсо беле 9 кайрык деп кой, О, биздин мажорлор учта бүгүн көрүнбөй калган го, Чыгат да азыр ошо төртөм ойт басылды дагы. Көздөрү жымыңдайт го чөтө. Не? Саған не болды? Олар көрдің бі? Бұлар біздің мажорлар. Бұлардың ішіне қызық па? İçine aralaштың ба? Өлдім deyді. Тынчтангыла балдар, тынч болобуз. Өткөндөгү бүтпөй калган темабызды улантсак. Чыңгыз Айтматовдун Жамиля повестиндеги каармандар боюнча дагы кечиктиңби? Ошо кичине кечип калдым дечи. Каякта жүрөсүң? Жакында полуфиналда тренерге жолугуп калдым да. Сен шылтооң түгөнбөйт. Анын жигиттер баарысың сабактан кийин калып, эрден алай полуфиналда. Отур эми, экинчи кечикпе. Балдар тынчтанабыз, тынч болобуз. Чыңгыз Айтматовдун Жамиля повестиндеги каармандар боюнча мага баарыңар реферат тапшырасыңар. Эмне деген футбол? Балдар менен чалдар ойнойт. Эмне? Сен дагы футболго кызыгасыңбы? Мен кимге сүйлөп атам, акырын болуп. Мисалы Жамиля Эртең ошол тренировка болот. Сен дагы барасың менен чогуу? Макул. келгиле эми балдар, теманы улантсак. Жолой. Оу. Сен кандай деп ойлойсуң? Жамиля туура чечим чыгарганбы, Данияр менен кетип калды. Балдар. Данияр красавчик окшойт, ошон үчүн кетти. Ошон үчүн элеби? Отур. Ал эми сен кандай деп ойлойсуң? Кыргыздын аялы эрин эч качан таштаган эмес. Кыздарды сен эле түшүнөсүң дейм. Туура. Балдар, бириңер да сабакка даярданып келбептирсиңер. Оюңардын баары эле каякта? Кана балдар, азыр баарыңар. Давай, Тарик, давай, sen tep. Брат, давай. Joy, sen tepe. Давай. Брат, biz. Тута, Алёш, canım geliyor ama borsa. Давай, брат. Eşten sırası, olsun ben. Hazır. Hoppa. Кемче тойлор, отурасыңар. Даярдык кандай? Итибай. Короче, бүгүндөн баштап Баян 10-чу номерде ойнойт. Жаттап калды барыңар. Кайякта жүрөсүң? Постоянно кечип жүрөсүң. Кел жийип.
Агай, 10 номерби? О, 10-чы да дейсиң. Чоңоюп калды агай. Сен өзүң кайсы номерди каалап аттың эле? 7 номерди. 7 дейт го доске. Балдар, ням-ням кыла албайлы. Каяктагы ням-ням? Азыр оюн башталат. Оюндун баары эле ням-ням. Ай, болсо. Сен жегениңде той болсун, өзүңдө той болсун экенсиң го сен. Архимед. Кроссовканы алып берчи. Архимеддин закону боюнча. Мен сенин Архимеддин законун сураган жокмун. Кроссовканы алып берчи деп атам. Алёш. Сен мындай кылганың туура эмес го? Оппа. Сенден сураган жокпуз. Сен кимсиң анан баарын башкаргандай? Чычкак. Эй, бери келчи. Оя буга. Отсаң Алёш. Батсанчы, кимсиң бизге мынтип атырылгандай? Сен бизге мындай кылганың туура эмес. Силер кимсиңер анан баарын башкаргандай? Архимеддин закону боюнча 2 метр жерден куласа баштын калыңдыгы 2 сантиметр болсо өлбөйт бул. Өлбөйт. Barçlar! Süleyman Bey, O aldı. bakın şimdi şöyle yapalım, olur mu? Şimdi maç oynandıktan sonra yapalım. Futbol görüntüleri. Şimdi maç da başladı. Sport kanalı Tüz efir arkılуу. Mına hazır görüyorsunuz. Maç seyredeceğiz. Kırgız şaharындагы Бордой спорттук комплексине бурат. Мына эл аралык мелдешке тандап алуу турунун алкагында жергиликтүү командалар Edelweiss жана Epos командаларынын ортосундагы жарым финалдык беттешин назарыңыздарга сунушталмакчы. Буга чейин бул эки команда өздөрүнүн тайпасында биринчи орундарды багынтып, мына жарым финалга чейин жетип келген жайы бар. Көк кийимчендер бул Epos командасы, ак кийимчендер Edelweiss командасы. Албетте, бүгүн жарым финалда жеңишке жеткен команда финалда Кыргызстандагы Туркиядан келген студенттерден куралган Анадолу Курама командасы менен кез келет. Андыктан бүгүн эки командага тең биз ийгилик каалайбыз. Искендер Салибек, мынакей Edelweiss командасынын капитаны, ал эми Марсен Атаналиев Epos командасынын капитаны. Мына чучугулактын негизинде кайсыл жаат алгач оюн талаасын тандайт, андан соң топту мына барыңыздарга чучугулактын негизинде маалым болгондой эле Epos командасы оюнга коюп жаткан мезгили. Албетте Epos командасы да Edelweiss командасы да мыкты оюнчулардын, мыкты командалардын катарын толуктап келген. Көбүрөөк Edelweiss командасына бүгүн жакшы мүмкүнчүлүк бар. Анткени тайпалык баскычта жакшы өздөрүн көрсөтүп келген. Жана чү дегенде эле Epos командасынын оюнчулары каршы жабылга чыгып бара жаткан мезгил. Жарым аянтта алар топту өздөрүнүн карамагына оодарып алып, атаандаштардын дарбазасын көздөй бара жатышат. Edelweiss командасынын коргоочулары кандай кадасындыктарга жол берип жатканын көрөбүз. Руслан Орозалиев өзүнүн шакирттерине мүмкүн болушунча түшүндүрүштөрүн алып барууда. Баарыбызга белгилүү болгондой эле Epos командасынын башкы насаатчысы бул Руслан Орозалиев экенин дагы айтып өтөлү. Ал эми Нурбек Саматов бул Edelweiss командасынын башкы насаатчысы. Жана коргоочулардан өтүп кеткен топ бар. Алдыны көздөй дагы деле болсо көк кийимчендер кирип келүүдө, бир эмес 3 коргоочунун артта калып турууда. Жана ушул жерден эми күбө болушубуз мүмкүн. Кооптуу алга жакшы мүмкүнчүлүк бар. Uzatılgan sokku жана эсеп сандары 1-0. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, биринчи таймдын так ортосунда Талай элеринин тагырагы Edelweiss командасынын оюнчулары өздөрүнүн дарбазасынан алгачкы голду өткөрүп алды. Мына бүгүн ушул Edelweiss командасынын курамында баса белгилүү айтып өтүшүбүз керек. Баян Алиев аттуу жаңы оюнчу пайда болгон. Буга чейин бул оюнчуну биз көргөн эмеспиз, бирок анын өзүнүн алып жүрүшүнө караганда бүгүнкү оюнда өзүн жакшы эле көрсөттү. Epos командасынын кезектеги чабуул орун алат жана команда капитаны Искендер Салибек каташылыкка жол берип копол ойноду. Баш калыс 11 метрлик чекитти белгилейт. Бул калыстын пикири менен Edelweiss командасынын оюнчулары макул эмес. Ошол эле учурда жакшы мүмкүнчүлүк Epos командасынын карамагында. Демек Айдар Акаев дарбазачы мына биздин экраныбызда. Жана узатылган сокку эсеп сандары 2-0. Epos командасынын оюнчулары оңой эле алдыга 2 гол айырмачылык менен чыгып алганын көрүүдөбүз. Албетте Edelweiss командасынын оюнчулары канчалык башын жыгышпасын, башкы машыктыруучусу Нурбек Саматов канчалык ойлонбосун, биринчи тайм ошол Edelweiss командасынын пайдасына чечилди. Экинчи таймга назарыңыздарды бурабыз. Калыстын ышкырыгы жаңырды жана эми Edelweiss командасынын оюнчулары топту баштайт. Ал ортодо Искендер Салибек өзгөчө ылдамдык менен алдын өзү кирип бара жатканын көрүүдөбүз. Бир канча коргоочуларды артта калтыра алды жана алдын көздөй топту узатып бериш керек. Ошол эле учурда Баян Алиев өзүнүн чеберчилиги менен алыс тарапта узатылган соккусу жана эсеп сандары өзгөрдү. Албетте 2-1 Edelweiss командасы экинчи таймдын башында эле эсепти кыскартып бардык көрөрмандарына кубаныч тартуулап жаткан мезгили.
эле. Демек, убакыт бар. Эгер Edelweiss командасы ушундай чеберчилик менен өздөрүн көрсөтө турган болсо, анда толук кандуу бүгүнкү беттеште өздөрүнүн карамагына оодарып алышы мүмкүн. Ал ортодо кайрадан Edelweiss командасынын чабуулу орногат. Искендер Салиевдин соккусу жана эсеп сандары 2-2. Караңыздарчы, урматтуу футбол көрөрмандары, биринчи таймда таптакыр башкача оюн көрсөтүп чечүүчү. Нейди о, Елдің Маран ады нейди? Баян аты. Турган болсо, анда Баян. байкаңыздарда Edelweiss командасынын кезектеги чабуулу çok iyi oynuyor. İnşallah Beşiktaş'ta da oynar. Баян Алиев топ менен алдын көздөй бара жатат. Баян Алиев кыздарына турган аракетте. Чогуу байкайбыз гол. Караңыздарчы. Edelweiss командасы 2-0 эсебинде артта бара жаткан жеринен алдыга озуп чыгып алды. ТРК спорт каналы менен бирге болуп туруңуздар. Мен ушул жерден сиздер менен коштошом. Кызматыңыздарда. Тигилерди кара. Түлкүсүн жоготкон тайгандар игиликке жеттик, молодец. Азаматсыңар. Мына азаматсыңар. Мени чыккан сурат бекен. Молодец, чач. Чачка кол чыгып коелчу. Азамат. Баян. Баян. Молодец, сонун ойнап турбайсың. Красавчик. Ну смотри меня. Финалга даярдан кыла. Смотри. Апа, атамдын сүрөтү барбы? Эмне болду? Агай, тиги поляны шыпырып жүргөн дворник менен кантип жолуксам болот? Эмне кыласың? Деги адамга жакшылык жок. Өткөндө жалдыраганда жумушка киргизип койсом, кечеден бери жок. Дареги жок, же телефону жок. Эмне кыласың? Мындай эле агай, керек болчу. Рахмат агай. Саламатта туруңуз. Көкөзчү, дайым карашабыз да. Hoppa, брат, keçip koy. Ronaldo'nun butun tepseli olan turbayım be. Kandayсың анда? Жақсың ба нан? Туура эмес го? Берсең. Мен да арчи кылайын. Берсең, брат. Мен да арчи көрейин да. Ой, извиняюсь. Я ойбайсыңбы? Ради бога, я не хотел этого. Ребята, как вам не стыдно? Опа! Болушчулар пайда болуп калганга Роналдого. Баян беле? Келе бери. Алло, кандайсыздар тайне? Качантан бери эмне сооротатан? Эмне дары алыш керек экен, дары алдыңарбы? Апаман акча сурап көрбөйсүңөрбү? Ойломоңуздарчы тайне. Дарыга өзүм акча табам. Азыр тайне тиги сабак башталып калды, анан бир аздан кийин өзүм чалам. Макул. Кечирип койчу, байкабай калыптырмын да. Кандай? Жакшы. Эмнеге настроениең жок? Мындай эле, жөн эле. Дайта мороттур, акча керек болуп. Смотри на нем. Башы айланып калган. Экөө кантип сүйлөшөт? Они вообще не пара, да? Да не говори. А нам-то чё? Мен сага жардам берем. Жок, тим эле кой, өзүм эле. Бирок сенин мага жардамың керек.
Yol gitti de koydu. Каякта жүрөсүң? Жакта эле жүрдүм да. Чөө ачамбы? Ребята, давайте так назвать вещи своими именами. Я вам уже сколько раз говорил. Мы ведь кыргызы. Между прочим, меня зовут не Иска, а Искендер. Например, ты, Алеш. Чё за такое? Алишер же. Я прав? Жигитер, туура. Например, ты, Тарик. Тарель. Лучше же. Так, ты прав, Иска. Дөпіріс, сен Искендер деп айт деді ғой? По-любому ошол келді. Иска, ты чё, жениться собрался, что ли? А чё? Атыңды оңдай баштапсың го? О, жақында күйеуге береміз. Туяктардан шагыл шагырап, чуркап барат алар арылап, бут алдынан учкан таштардан күрп шар аска жаңырат. Ой, Браво. молодец. Сенде талант бар турбайбы? Сон даярдаптырсың. И баса Баян, телефонум жок деп атпадың беле? Атайын сага алып койдум телефон. Апа, буну албай эле койбойт белеңер. Эмне болду, жакпай калдыбы? Телефонду алгандан көрө ушунун акчаларын таятамдарга берип койбойт белеңер. Мен эмне алардан акча аябы атат деп ойлоп атасыңбы? Мен деле жардам бергим келип атат аларга. Экөөңдү багам деп карызга батып калдык. Мен да иштебейм. Тиги Арстанын көзүн карап отурбаймынбы? Жанагы шүмшүк атаң болбогондо шуркуясын артынан ээрчип кетпегенде. Папам кимди ээрчип кетиптир? Жөнтүрчү сен. Сенин атаңды айтпай элемин. Мунун атасын айтып атам. Болды эми, брат. Кеч келип ойлоно бересиң. Иска, не алма болуп, брат. Эй, джигиты, чё с вами? Чё вы все так задумались? Мы же сюда отдохнуть пришли. Чисто посидеть, а вы здесь свои проблемы толкаете. Может, хватит? Все-таки в одной команде играем. Может, его к себе в команду возьмем? А? Красавчик, перчишки, доску. Мында дос, мөйдөт дүйдү, ошондой. Эй, не болду? О, сен Динкаң го? Ооба. Ертең сабырдан жалғасы. Привет, Баян. Қандай? Неге манайың жоқ? Бары жакшы эле. Кел машинага отуруп сүйлөшөбүз. Мындай эле сүйлөшө бербейлиби? Баян, мен сага айтпадым беле. Сенин мага жардамың керек. Садись в машину.
ошо ууруларга эч түшүнбөйм. Бирөөнүн оокаты, бирөөгө кантип аш болот? Ой, не говори. Баяна, М? атасы жанында болгон адамдар кандай бактылуу? А что? Эми дейм да. Давай музыку послушаем. Знаю, ты ждешь и не поймешь то, чем жила и не смогла. Не проси, не проси. Баяна, М? мен сени түшүнгөн жокмун. Мен сага кандай жардам беришим керек эле? Ты мне уже помог. Понимаешь, у тебя проблемы. Я просто хотела поднять твое настроение, но ты упорно не даешь мне этого. Мен менен чогуу жүрүп, а мен сага керек экенимди сезген чоң бакыт. Мени убара болуп үйгө экинчи жеткирбей эле койчу. Эмнеге? Жок. Мындан кийин мен сени жеткирип жүрөйүн. Макул. Я уже О, как всегда. Ова. Анан эмне кылабыз? Эмне кылмак элек? Банкты чабабыз да. Баяна жардам берем дейт. Бирок кыз киши жардам берген уят эле го. Ой, мен не болуптур? Мен ала бермекмин. Барсок. Сен жанакы Динкаң бар го? Ошол сени свиданияга чакырса, сүйүнөт белең? Мына курсакты көрдүңбү? Ушул курсак жок болуп кеткенче сүйүнмөкмүн. Кой тур. О, брака. Абрака. Сен кече Баянага жолугуп турсуң. Каяктан билип койдуң сен? Немешай, оң колум айтып атат. Ага жолукпа дебедим беле. Ал сен тең эмес. Ал деген флирточка. Анан эмне кылайын? Биз свиданияга чакырып атса, Жолукпай эле кой демкиде. О, Албайсың мынаны. азыр. Болей, муздап калат. Ой, азыр кой тургулачы. Байке, постоянно ушундайсыңар да. Бирок сизге деле рахмат. Менин курсагым ачканда дайыма ушинтип чакырып турсаңыз. Ой, сумкаңдан қарап көрчү, қарап көрчү. Көп көрчү сумкаңды иши. Эмне болду өзү? Жок. Мындай адам не кылчу элек? Не кылмак элек. Эшик жабабыз, кырсыгын табабыз. Анда менден баштагыла. Ойлогочу болду. Баста ким бар? Всё, не переживай, жанка, болду, табылат всё. Кечеге чогулткан акча берип сумкама жана эле карагым жок болду. Оң ким сумкасы эле? Алдыбы менин сумкам. Келе. Сенин акчаң болуп калбойбу ошо? Бул сумка меники, акча меники эмес. Чын айтып атам, мен алган жокмун. Акча меники эмес. Кандай сеники эмес? Сенден чыгып атпайбы акча? Ова, балаңар жош, спортсмен. Тура, тигине апа-апагай болуп турбайбы? Мына айылдыктардын жүзү дал ушундай таза болот. А чындыгында уур кескинин баары ушул жактан чыгат. Каалаган жагыңа окуу бар. Кечире сагай. Мен түшүнбөй турам. Кандай болушу мүмкүн эмес.
Мен балам антпейт. Сиздин оюңузча анда тиги чооккан балдардын баары тең эле эмне? Алдамчы болуп, ана сиздин балаңыз апа-бакай болуп калабы, Башка жака окусуң барып, каалаган жагын окуп бар. Лицейдин баарын уяткан сен болдуң. Кечиресиз, мен жана балдар менен сүйлөшүп көрсөм болобу? Ал өз укугуңуз. Чык бар. Кечиресиз, бас. Көчөдөн кантип басам эми? Мени уят кылдыңар силер. Мен деген таза адаммын. Таза өз менетим менен окат кылган адаммын. Башкалардай болуп, ууру кылып же коррупционер болсом бир жөн. Эмне эле кыйкырып атасың? Балким андай эместир. Ооба силер кыйраттыңар. Баян. Алсаң алдым деп бирдеме деп айтпайсыңбы? Эмне унчукпай турасың? Мен алган жокмун ал акчаны. Өзүм түшүнбөй калдым эмне болуп калганын. Шоруп экенсиң го бир. Таятаңдарга жардам бергиң келсе, мээнет кылып акча таппайсыңбы? Ошону ойлонсо гана. Ошо кичинекей акча эмне бир жериңе жетеби? Болду кылачы эми. Баян байкем айтпайт. Силер калп айтып атасыздар. Баян байке, айтсаңыз. Эмне көрбөй атасың эмне кылган? Мен ата-энемдин тарбиясын көргөн эмесмин да, мен жаманмын. Эгер ата-энемдин тарбиясын көргөндө мындай болгон эмесмин. Борсок. Мен үйдөн чыгып кеттим. Жиндесиң, не чыгып кетесиң үйдөн, ама түндө? Угуп койсоң, Жана мусорный бактын жанына келчи. Ошол жерге барайынбы? Там стой, хорошо? Макул. Мейли. Опа! Койчу ордуна. Көрүнбөй берсин да, алып. Брат, сигарет бербейсиң? Жок, чекпейбиз. Капсон, өзүңө ушунчалык катуу ишенесиңби? Сен наглы эле сайрайсың го.
Жөнчү борсо ге. Нұрмұхаммед, қой беріп қой. Жақынырақ келгіле. Тағы. Тоқта. Жан, бычақ менен жеңіл чығауы, же Нұрмұхаммедтің таяғы менен бе? Сөйлемейсің бе? Менің жаным бычақ менен дағы, таяқ менен дағы. Жеңіл шықпайды. Оруйды. Бүгін біздері алып, қонақ боласыңар. Сілерге арнап, қой сояуыз. Şunu biz koyca etkemiz de. Düşünmedim. Kaytalaçı. Bilmem. Чё так волнуешься? Болды, өтөт бар. Я не знаю. Кандайсыңар кыздар? Жакшы. Не кылып атасыңар? Сидим. Чынын айтсамчы, ушундан күткөн эмесмин. Жооштон жоон чыгат деген ушул да. Эй, мен анын алышына ишенбей жатам. Эмне дээримди дагы билбейм. Борсокту көргөн жоксуңарбы? Нет. Тиги досум менен кеткен бойдон жок болуп кетти го. Борсокпу? Азыр. Жок экен. Казак коом долбоорунун алкагында жашыл экономика долбоорун ишке ашырууда ишкерлер үчүн жеңилдиктерди. Привет, мам. Привет. Как дела? Хорошо. Слушай, баягы футболист бала силер менен окутабы я? Ал акча урдуп апты дешет го. Ужас. Никакого воспитания. Конечно, чоң атасынын колунда чоң ойсо. Эч кандай тарбия көргөн жок да. Папа, Баян акем эмне урушуп атасыңар? Ал анда ишке барбайт болчу. Мен анын уруулук кылганына ишенбейм. Баян пропал. Из-за него здесь девушка страдает. Больше всех Баяне досталось. Баяна, все-таки у любви нету глаз, да? Дагы эле сүйөсүңбү? Же сүйбөй калдыңбы? Singing is only believing.
карие глаза, твои сладкие уста. Только ты мой ангел, ты моя мечта. Буду я тебя любить, в сердце бережно хранить. Целый мир готов тебе я подарить. Это небо для тебя, эти звезды для тебя. Это солнце светит только для тебя. Ты моя любимая, ты моя хорошая, ты моя девчонка, девочка моя. Ребят, может, подымем, а? Во, идея. Давайте, жігіттер. А чё? Давайте тогда ручной табак. Что там было? Барбарис, дюшес, холоду. Да, точно. Балдарым, мындайда алды калян, малян дегендер токтотуп калатчы. Нормально жашаңар келеби? Анда трезвость норма жизни деген болуш керек. Өзүңөр спортсмен болсоңор. Зачем бизге мондай нерселер, э? Давайте андан көрө эртеңки полуфиналды ойлонолу. Что скажете? Ну ты даешь, всем кайф обломал. А ты что скажешь, Архимед? Мындайда жигиттер, Архимеддин закону боюнча кальян составында Менделеевдин элементтеринин бардык бөлүктөрү бар. Анан өпкө, жүрөк, боор, ашказан, жана ден соолуктун баарына зыяндуу да. Эшек түшүнсөң, ал баладан ал нерсени күтүүгө болбойт. Билбейм, жакшы эле болчу. Айтсаң. Ооба, чынын айтсам, мен ал баланы андай деп ойлогон эмесмин. Неле көң мага келип алып бирөөң Кашпиров, бирөөң Ванга болуп атасыңар я? Аны эмне мен ойлоп таптап атасыңарбы? Чогуу жүргөн балдар айтты мага. Мен ойлоп тапкан жокмун аны. Ким? В общем, момундай. Короче, финалга аз эле калды. Жеңип чыгышыбыз керек. Тиги баланы алмаштыр. Алмаштыра албайм, ал күчтүү талы. Анда өзүң ойно. Постоянно ушинтип бересиң сен. Саңыз бай. Какта жүресің? Кечип қалдым ағай. Бойыңды бар ма? Бос жетірек. Бас. Siéntate en el coño. Coño. Siéntate en el coño. Coño. Siéntate en el coño. Coño. Siéntate en el Stoute jongen, ik wil tongen met die lippen van me. Om mijn juice, super sap, laat me drinken van je. Duurt lang voordat ik kom, dat vindt ze minder van me. Maar ze is happy als ze komt, nee, ze hindert die van me. Ze is blij als ze me ziet, ze wil meteen werken. Ass dikke niet bij mij, schatje, ik werken. Ze heeft een dikke koelo en ik bewerken. Maar laat me niet te veel praten, laat me zitten naar je. Coño. Zet het in de coño. Coño. Zet het in de coño. Coño. Zet het in de coño. Zet het in de Domme hoofdpashokjes is echt koppig. Natte pola, echt soppig. Laten vechten voor die dik. Чоқың! Zet het in de coño. Миша. Оғатасың бір екен. Кечікмей жоқ. Чач. Постоянно телефонын алып жатасың. Қайталамасын бұлай. Барыңа касается. Оғатасыңар бей. Фәртер! Алар сілейден қорқышы кек. Сілейлерден қорқысың. Ничего себе. Тұрчы. Кімге айтып отам мен? Фәртер! Кімге айтып отам мен? Бирок биринчи жолу ушул команда менен финалга чыгып атам.
Шunu söyle bir tekinin. Ben bir tekinin son mu? Şu başka şeyle adam. Hep geç ver. Hadi geliyorsun. Hey! Жеңіс be! Жеңіс! Эй, Архимед, сага да касается. Мына команда менин командам. Тарыхта калыш керек. Түшүнүп атасыңарбы? Угуп атасыңарбы деген, эй? Жакында финалда. Ой. Силерден коркосуңар. Ничего себе. Буга чейин канча команда менен иштегем. Эй, астан силерден күтөм жеңишти. Зачтага бекем турчу. Ишенейм сага. Ишениңиз. Ишенейм сага. Ишениңиз. Жой. Нападающий болсун. Хорошо? Хорошо. Иска, сен четке ойнойсуң. Түшүндүм. Баян. Баян жок, агай. Ишенейм эми? Ооба, агай, ишениңиз. Утабыз бе? Утабыз. Укпай атам. Утабыз. Утабыз! Утабыз! Вот. Ассаламу алейкум, урматтуу футбол көрөрмандары. КТРК спорт каналы түз эфир аркылуу баарыңыздардын көңүлүңүздөрдү Бишкек шаарындагы Дордой спорттук комплексине бурат. Мына бир канча убакыт өтүп, кайрадан биз ушул кыргыз футболуна назар жүгүртөбүз. Албетте, эл аралык мелдешке тандап алуу оюндардын алкагында финалдык беттеш Кыргызстандын намысын коргоп жаткан Edelweiss командасы Туркиядан келген студенттерден куралган Анадолу командасына каршы кез келип жаткан мезгили. Мына Туркиянын Анадолу командасы чындыгында аябагында күчтүү команда экенин билебиз. Эгер буларды биздин оюнчулар артта калтыра турган болсо, ушул эл аралык мелдеште Кыргызстандын намысын Edelweiss командасы коргойт. Сөзсүз түрдө биз ачык айтабыз, бүгүн Edelweiss командасына жан тартарыбыз маалым. Бүгүн негизги курамда эмнегедир ошол жарым финалда жакшы ойнолуп барган Баян Алиев Edelweiss командасынын курамында көрүнбөйт. Тарик Базаров өзгөчө стилдүү оюнчу экенин айтып көрүп өттүк жаңы гана. Бирок Искендер Салибек команда капитаны өзүнүн ошол калган оюнчуларын коштоп өткөн. Маалымат иретин айтып Төлөбек байке бу 10 нумаралуу оюнчу дейилми? Oyun алып барган оюнчулар Туркиянын Бешикташ экинчи курамына чакырып алышы мүмкүн. Андыктан биз кыргыз жигиттерине ийгилик каалайбыз. Ал ортодо Туркиялык команданын алгачкы мүнөттөрдөгү чабуулу оң канаттан алдын көздөй узатылган топко назар жүгүртөбүз жана койгоочулар каташылыкка жол берди. Элдире Чакырдын соккусу жана эсеп сандары 0-1. Тилеке алгачкы мүнөттөрдө эле алгачкы голду. Не сүйлөтөсүз? Ал ортодо экинчи чабуул кайрадан туркиялыктар Бизге кирбеди гол. чоң дем менен беттешке чыгып келгенин көрүп алып турабыз. Туркиялык Анадолу командасы чындыгында аябагандай күчтүү экенин билебиз. Жана эми ал ортодо кайрадан туркиялыктар алгачкы голду жаратып алгандан соң экинчи голду көздөй келе жаткан мезгили тууралуу абайлаш керек. Edelweiss командасынын коргоочулары жана экинчи гол Edelweiss командасынын дарбазасынан орун алды. 0-2 тилекке каршы Кыргызстандын намысын коргоочу Edelweiss командасы алгачкы таймда өздөрүнүн дарбазасынан 2 гол алып чыгып алган мезгили. Жана эми Айдар Акаевка каршы туркиялык оюнчулар бир аз копол ойун алып барды. Ошол эле учурда конфликт жаралганын көрүүбүз. Мурсакет. Агай карачы, өлүп кетти чалар. Тур, балдар чоңчу биринчи тайм бүтүп калды. Раздевалка, бол кетер. Чыкты. Экинчи таймда Edelweiss командасынан жакшы оюн бүтүп калабыз. КТРК спорт каналынан эч кайда алыстабай туруңуздар. Көзүң көрдүңбү? Ачык турат, бас бербейсиңби? Жигиттер, эмне кылдыңыз? Эмне бул? Эмне деген оюн бул? Эч нерсе жок. Первый тайм, ребята, первый тайм. Жок. Если был бы Баян, мы бы так не проигрывали бы. Если он был бы здесь. Вы же сами видите, как мы мандражуем. Не можем найти свои места. Мы без него можем победить. Джолой, короче, прекращай. Как будто я не знаю, что это сделал ты. Во всем виноват ты. Я все видел. И кого из тебя возомнил? Так! Ким Чонтойлар? Эй, эмне дейсиң? А? Эмне дейсиң? Баян кайда? Баян кайда? Я. Шакпаттатын долбай. Не пас бербейсің? Бұтып тапқа тимейді. Сен не Алешның зашташта тұрып отасың? Мен сен заштаға тұрды өн біле? Açı vermeysin. Anda var stop gidelim. Bol turda öyle.
Берге келіп паника қылып бадым. Чего себе? 45 минут уақытыңар бар ай. 45 минут уақытыңар бар ай. Силерде Баян қайда? Баян қайда? Борсоқ, ты куда? Жүр кеттік. Тігіне. Баян, мы виноваты перед тобой. Сені күнөөлөгөн ешкім жоқ. Түсөң ем, бияқты қарап қойсоң. Баян, ты нужен сейчас команде. Друзьям, родителям. Самое главное, нужен мне. Егерчи Динка менден ушинтип сурансачы, акыркы сенди 3 мен чейин бериймекмин. Кадырдан экинчи таймда негизги курамда Баян Алиев ойын таласына Чылазы, жатат. Демек Келген экенсиң. Молодец. Орун алат. Анадолу командасынын бекемине кармаш керек. Эделвейс командасынын коргоочулары ал ортодо калыстын ышкырыгы жаңырды жана жаңы ойын таласына чыгаар замат Баян Алиев укмуштуудай чоң алдын көздөй келип жатканын көрүүбүз жана бир нече коргоочуларды артта калтырып бара жатат. Алыс каралыктан узатылган сокку жана эсеп сандары кыскарды. 2-1. Мына ушундай урматтуу телекөрүүчүлөр, Баян Алиевдин биринчи таймда эле ойын таласына чыгарышы керек болчу. Нурбек Саматов бирок билекке каршы кечирээк ойлонду. Канча дагы убакыт бар, болгон эсеп сандары 1 гол айырмачылык менен экени айтып өтөлү. Баян Алиев кайрадан сол канаттан алдын көздөй бара жаткан мезгил. Искендер Салиев жана эсеп сандары 2-2. Мына ушундай урматтуу футбол көрөрмандары сөз түрдө дагы 1 гол жарата турган болсо, анда биз эл аралык мелдеште Кыргызстандын намысын Эделвейс командасы коргошуна ишенип калабыз. Анадолу командасынын оюну эмнегедир экинчи таймда жүрүшпөй жатат. Искендер Салиев жана Баян Алиевдин кубанычында чек жок. Буга чейин бул оюнчулардын ортосунда бир канча жолу конфликт болгондун дагы көрүп келгенбиз. Бүгүн бардыгы өз жолуна кайтып, биздин мекендештерибиз жакшы өзүн көрсөтүшүүдө. Кайрадан Баян Алиев өзүнүн мыктылыгын көрсөтүп кирип келе жаткан учурда туркиялык оюнчуларга каршы копол ойноду жана акыркы секундалар урматтуу телекөрүүчүлөр, Баян Алиев бир аз улуттук жаракат алып калгандай, биз ден соолук каалайбыз. Калыс стандарттык абалды биздин пайдабызга чечип берди. Калыстын кош берген мүнөттөрү дагы соңуна чыгып барууда. Эң акыркы секундалар, жакшы мүмкүнчүлүк бар. Эгер азыр стандарттык абалды Эделвейс командасы мыкты деңгээлде амалга ашырса, анда Эделвейс командасы сөз түрдө Кыргызстандын намысын эл аралык мелдештерде коргоп бермекчи. Албетте, демек стандарттык абалды амалга ашыруу үчүн Баян Алиев өзү кандай жатканын көрүүдө. Eң соң жоопкерчилик өзүнүн мойнуна жүктөй алган. Калыстын ышкырыгы жаңырды жана Баян Алиевдин таблода 2-2 жана узатылган сокку эсеп сандары 2-3. Мына ушундай урматтуу футбол көрөрмандары, Эделвейс командасынын оюнчулары акыркы секундаларда өздөрүн көрсөтүп, өзгөчө Баян Алиевдин соккусунан соң биздикилер жеңишти өзүнүн тарамагына оодар кетишти. Биз жалпы кыргыз журтун куттуктайбыз. Буюрса Кыргызстанда футбол Кыргызстандын намысын дүйнөлүк ареналарда коргоп, Кыргызстандын желегин бүткүл дүйнөгө таанытып, желбиреттет деген
ишеничтебиз. Биз болсо ушул жерден коштошобуз. Биз менен бирге болгон жалпы спорт көрөрмандарына, өзгөчө футбол сүйүүчүлөрүнө ыраазычылык билдиребиз. Кызматыңыздарда мен Алымбек Адылбеков болдум. КТРК спорт каналынан эч кайда алыстабаңыздар. Ар бир коштошуунун аягында сөзсүз түрдө жолугушуу бар. Ошол жолугушуу мүнөттөрдө амандашканча. Ата, уулум, мен сизди аябай издедим. Чынын айтсам, жер үстүнө батпай калган балам. Баары сен ойлогондой боло бербейт экен. Турмуш мени ары бери калчап. Ушул акыбалга келип отурам. Бирөөлөр Россияга барсаң жыргайсың дегенден ишенип кетип калгам. Бир жерге ишке орноштурушту. Документтерди алып койду. Мен түшүнгөн эмесмин. Көрсө, бизди сатып жиберишиптир. Эки жылдан кийин бир жакшы адамдардын жардамы менен бошонуп келдим. Келсем, апам башка турмушка чыгып кетиптир. Мени үйлөнүп кетти тукса керек. Бирок турмушум бузгум келбеди. Анан силерди унута албадым. Анан башкага үйлөндүңүзбү? Өзүңчү? Өзүң үйлөнөйүн деген оюң барбы? Азырынча топ деп эле турайынчы. Топко кандайсыз ата? Топ деп эле. Атаң деген учурунда районго чейин барчу да. Жүрчү, көрсөтөйүн сага. Вообще баян үшін бір емес екі үшеуінің де анасын өткіріп кетті. А борсақ болсы. Топқа секіргені заң деп. На 7-й номер. Ты достоин. Походу, это твое, брат. Жашу керемет, ал бир келет. Жылмайып күлүп жашу керек. Жаштык термелет, бизди жетелеп. Келечек күнгө үмүт берет. Күн келди бизин канатын жайып, шыбыркы күндө турса таң атып, кайгырбагын. Күн батып чыккан кезинде жерге жайнаган жан бул кутмануу элге жаңылбагын. Бийикте жалсын тилегим, махаббат түнөсүн сезип жүрөгүм. Барына тийсин керегим, жылдызга жанасын жаштык желегим. Досторум силер менен кубаныч бар, андыктан жылдар кызыгы бар.